Ассаламу алейкум, ардактуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздар. Бүгүн 2021-жылдын 24 декабры болуп калды. Биз сиздерге Ноокат жергесинен, тактап айтканда, Жатан айылынан, Россия колхозунун Жатан айылынан сиздерге салам айтабыз. Экранга назар салыңыздар, байкаңыздар, ушул полторашка сатууга чыкты, туугандар. Көрүңүздөр, баасын айтабыз, ээсинин номерин калтырабыз. Мына, сындуу, күчтүү аттын баласы деди ээси. Ошондо бул жазга кунан болот экен, жазга кунан болот экен, туугандар. Ушундай өспүрүмдөрдү издегендер болсо, ээси менен түз байланышып алып калыңыздар. Мынакей, назар салыңыздар өспүрүмгө, байкаңыздар, туугандар. Ушуну колдон чыгарбай алып калыңыздар. Кара кашкасы дагы келишкен өспүрүм экен. Бул ошондо миниле элек азыр, азоо быйыл кышта минип үйрөтсө болгудай, жазга 2 жаш. Эми баасын канча дейсиз мунун? Мына, баасыны 150 000 сом, кеми бар деди ээси. Ээси менен байланышасыздар, алып калыңыздар. Эми дене мүчөлөрүн дагы мындай бир аз жакындан алып көрсөтүшкө аракет кылам, туугандар. Мына, соруларын көрүңүздөр, көкүрөктөрүнү, карчыгаларыны. Дарегин кайталап өтөмүн: азыркы Зулпуева айыл өкмөтү, Жатан айылында, туугандар. Бою канча чыгат экен эми азыр ушунун? 50ден жогору да, 53кө басты. 53, 55пи? 1,53, 1,55ке барып калат экен бою дагы. Эми мындай жакындан кармаңчы, мына, жакындан тартайлы. Бул эми жаш нерсе экен, ойногусу келет экен да. Рррр. Чистокровныйбы? А, Бишкектен алып келинген бул өзү. Ата Таза кандуу да. Таза кандуу жылкылардан батасы. Атасы таза кандуу жылкылардан экен, туугандар. Бишкектен алып келиниптир өспүрүм. 150 000, эми кеми болот да. Кеми болот экен. Мына, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттарды насип кылган болсун. Калган маалыматты ээсинен аласыздар. Эми байланыш үчүн телефон номерин айтып өтсөк ээсинин: 0220 менен 20 20 87 номери менен байланышсаңыздар болот. WhatsApp иштейби? WhatsApp номери дагы иштейт экен. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, бизге көп Өзбекстан, Тажикстандан көп жазасыздар, долларга да баасын айтып кой деп. Ошондо 150 000 сом долларга салганда, азыр доллар менен эсептеп этсек, 1770 доллар, 1780 доллар болуп калат экен, туугандар. Мына, долларга айт дегендерге долларга дагы баасыны чагылдырып өтөмүн. Эгерде сиздер коңшу мамлекеттерден терип жатсаңыздар, +996 кодун терип коюуну унутпаңыздар, туугандар.